Кеткен тура эчен жылдар билинбей, элестериң эсте турат бүгүн да. Кербен тарткан керемет көч сыяктуу көчүп барат ак булуттар тигинде. Жашоо, турмуш ченеми бар нерсе экен, энекемдин түйдөктөлгөн жибиндей. Эр жеткенде сездим ата кадырын, эр тартканда билдим эне кадырын. Эртели кеч үйгө кечте келгенде энем байкуш караныма жалынып, атам турчу жүздөрүнөн нур жанып. Эгер укса менден жакшы жаңылык, кожурашып отурчу элек далайга, коюу түндүн түн пардасын жамылып. Жүзүбүздөн чыккан ошол жылмаюу жүрөгүмө канат берчү аруак. Эптүү колдор эң бир кооз жөрмөгөн, энем салган алдымдагы көлдөдөң. Эми ойлосом, төшөк эмес, жүрөгүн төшөчү экен энем байкуш эмнеге? Көздүн майын көп жыл ага коротуп, көзгө сүрткөн көнөргүс ал эмгегин. Элди журттун эчен жолу кыдырып, эч бир жерде мындай сыйды көрбөгөм. Катар катар төшөктөрүн салчу эле, кайтып келсем жумушуман эл менен. Карап көрсөм, ойлоп көрсөм, эми мен мээрим төгүп, караныма жалынып, кайран энем кубанч экен дембедем. Эс тартканда ат жалынан асылып, атам ай байкуш айтып мага акылын. Мүнөзүмдө бар экен го улуулук, түшүндүрчү турмуш жайын акырын. Ата менен айкөлдүктү түшүндүк, эне менен мээримдикти кечирдик. Эгиздердей алар жүрчүң ээрчишип, эл катары кечип турмуш закымын. Баласына бар тамагым берен деп, ачпасын деп бир курсагы келерде. Кечке жүрсөң жумуш менен кармалып, коркконунан кээде байкуш элеңдеп, санаа тартып, санаа аркачың энекем, саз тумоолоп жатып калсам эгер мен. Жылдар өттү, жылып жылга жалгашты, эне атасыз ээсиз күнгө алмашты. Бирде өйдө, бирде ылдый закымдап өттү күндөр сайташындай салмактуу. Баркын билбей убагында атамдын, байкабапмын анын көргөн азабын. Жылдыз сымал жылда барат суюлуп, пайгамбардай сүрдү анын катары. Кандуу согуш каржалтыптыр далайын, көздөрү жок азыр атаң апамдын. Кантип актайм энекемдин эмгегин, кактап сүтүн, түн уйкусун бөлгөнүн? Тамтуң баскан наристесин жетелеп, байкуш атам ат көңөрүп келгенин. Адам кылып, эл катары чоңойтуп, акыл менен айкөлдүктү бергенин. Кайран энем айкчынынын сыныгы, кайран атам көк чайнектин туруму. Убагында акыл калчап силерге бере албадым жүрөгүмдөн жылуулук. Ата энемдин алды балача, ак бешикте терметсем дейм чыныгы. Айлаганча эм алардын көзү жок, агат көздөн ысык жашым сыгылып. Кайрандарым, кайран асыл адамдар, кетипсиңер келбес жайга чыныгы. Пайгамбардай баркың азыр сезилет. Салыштырып айтсам, сөздүн чындыгын, пайгамбардай баркың азыр, ой, сезилет. Салыштырып айтсам, сөздүн чындыгын.